Бүгүн 25-сентябрда президент Алмазбек Атамбаев шайлоо боюнча республикалык штабдын башчысы вице-премьер-министр Темир Жумакадыровду жана борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайдылдабекованы кабыл алды. Бул тууралуу президенттик аппараттын басма сөз кызматы билдирди. Жолугушуунун жүрүшүндө мамлекет башчы административдик ресурс колдонулуп жатат жана шайлоочулардын добушун сатып алуу тууралуу маалыматтарга ыкчам жооп берип, мындай фактылар аныкталса, мыйзам бузгандарга карата мыйзамда каралган бардык чараларды колдонуу зарыл экендигин айтты. Алмазбек Атамбаев президенттик шайлоону таза өткөрүү өлкөнүн жарандары эркин добуш берүүсүн камсыз кылуу үчүн өкмөт жана БШК бардык шарттарды түзүүгө тийиш деп баса белгиледи. Андан кийин өлкө башчысы Алмазбек Атамбаев башкы прокурор Индира Жолдубаеваны кабыл алып, алдыда боло турган президенттик шайлоодо үгүт иштеринде мыйзам бузгандарга катуу чара көрүүнү тапшырды. Башкы прокурор талапкерлер тарабынан үгүт жүргүзүүдө мыйзамдардын сакталышы кантип көзөмөлдөнүп жатканын көзөмөл күчөтүлгөндүгүн айтып берди.